Жашым 57'de ысык көл өрөөнүнөн болом. Атым Саданбек Байзаков. Ыр чыгарып бир ырдап жүрөм, өзүм ырга кызыгам. Анан азыр Айсалкын Сыдыкбекованын сөзүнө жазылган өзүм оону алып келдим эле, кечиктим деген ырын ырдап берейин. Кабыл алсаңыздар. Өтүлдү өзүңө тамалбай, табын албырып жана албай. Азгырык сөздөргө неге көндүм, акылдын ачкычын таба албай. Түтөдүн отумду жага албай, кыйналдым жүрөктү жаралай. Айрылган алтындай ал күндөргө адашып акырып бара албай. Айрылган алтындай ал күндөргө адашып акырып бара албай. Асманда айдай биз толо албай, жаныңда шумкарың боло албай. Жашоодо сен менен түбөлүм, турмуштун туруна коно албай. Ырбады жүрөктө жарамай, кыйналдым жүрөктү таралбай. Алдаттынан дагы сүйүмдү, артына кайрадан кайры албай. Алдаткандан дагы ак сүйүмдү, артына кайрадан айра албай. Күтүн тана албай, көңүлүм өзүңдөн кала албай. Көмүскө жанымды кыйнаган, көкүрөк ой күйүт санамай. Көрө албас бирөөнүн тилине, баладай алданып кетипмин. Бажеткис баштагы бактымды байкабай балталап кесипмин. Көрө албас бирөөнүн тилине, баладай алданып кетипмин. Бажеткис баштагы бактымды байкабай балталап кесипмин. Кечиктин ыгылам кечиктин, кечиктин ыгылам кечиктин. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, байкадыңыздарбы? Сакем көлдөн келдим, жашым 57'de деп айтпадыбы? Бул конкурста жаш өлчөмү, жаш ченеми жок. Канча жашта болсо дагы катышканга өнөрү болсо укугу бар. Анын сыңары мына Сакем өзүнүн жашында айтып кетти. Көп жыл болдубу аккордеон чертип, обон чыгарып ырдап жүргөнүңө? 10 жылдай болуп калды. Өзүң үйрөнгөнсүң? Ооба, өзүм үйрөнгөм. Рахмат, рахмат Сакем.